интернет желесіндегі сайттардан алынған ақырқы маалыматтар менен сайтқа саяқат көрсеті үсі назарыңыздарда аны мен нурдөөлөт таштанбек айтып әрем, саламатсыздарбы эки жүз миллион сом қайда жұмшалған мэр айбек жунушалиев иштей албай қалды. бишкек дүйнөдөгү эң кир шаарлардын қатарына керіп, бір кездегі жашыл шаар деген қайманааты жомо қайланды. шаарды тазалаган тазалык мекемеси болсо өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып шаарды тазалоого бөлүнгөн акчаны туура эмес пайдаланып келишкен эки миң жыйырманчы жылы элүү төрт миллион сомду жеп коюшса эки миң жыйырма биринчи жылы эки жүз он миллион сомду туура эмес пайдаланышканы кандай шаардын мэрлери тазалыктагы коррупциялык схемага өздөрү табакташ болуп алганбы айтор шаарды тазалагандын ордуна ага бөлүнгөн акчаны жегенге кызыктар окшобойбу ушинтип балык башынан сасыйт болуп олтурса шаар кайдан тазаланат ал эми мэр айбек жунушалиев былтыртан бери эмне иш менен алек болуп атканы белгисиз система иштеп баратат а бул эргул уктап бараткандай элес калтырууда эл үчүн жасаган кызматы ийгилиги жанданса көрөт элек да кез кезде ыңгайсыз мааниде сүрөткө түшүп пиар кылганы эле болбосо текебаевтин башын аттап мадумаровка сатылып кеткен токтошевдун туруксуздугу эки миң он бешинчи жылы эмиль токтошев ата мекен партиясынан парламентке өтүп орто заар депутат болгону эсибизде көчтүн артында жүргөндөй элес калтырды жарк эте жүзүн көрсөтө алган жок айдатма сымал бирок сатып кетүүнүн жогорку үлгүсүн көрсөтүп текебаевдин башын аттап дароо мадумаровдун короосуна уялбай эле секирди жыйынтыгында бүтүн кыргызстан мандатка жетип учурда жасалма мүнөз күтүп жогорку кеңешке конуп калды дагы беш жыл жасанып түзөнүп демилгесиз эле убакытты текке кетирүү менен өмүрүн өткөзчүдөй коом үчүн пайдасынан зыянын көргөзүп саясий туруксуздуктун өнөкөтүн жайылтууда жаман жеринен шымы айрылып олтурбайбы министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров жамааттык коопсуздук келишим уюмуна мүчө өлкөлөрдүн президенттеринин жыйынында сүйлөдү анда ал алматыдагы башаламандыктарга аралашты делген кыргызстандыктардын маселесин көтөрдү соңку убакыттарда жалпыга маалымдоо каражаттарында социалдык тармактарда чет элдик жарандар анын ичинде кыргызстандыктар казакстандагы башаламандыктарга катышканы туурасында маалыматтар тарап жатат ушуга байланыштуу ар бир такталган окуя боюнча казакстандын мыйзамдарына биздин эки жана көп тараптуу макулдашууларга ылайык иликтөө ачык жана адилет жүргүзүлөт деп ишенебиз деди жапаров ошондой эле министрлер кабинетинин төрагасы түркия араб эмирлиги жана башка өлкөлөрдөн кайтып келе жаткан манас эл аралык аэропортуна конууга аргасыз болгон казакстандыктарды тосуп алып кыргыз казак чек арасына чейин жеткирүү уюштурулганын айтып өттү көптөгөн кыргызстандыктар четте карап турбай тынчсыздануу менен ар кандай ыктыярдуу жардамдарды көрсөтүп жатканын кубануу менен белгилей кетүү керек мындай оор күндөрү бүтүндөй кыргыз журтчулугу кайгырып турат аны менен катар эле кырдаалдын тез арада казак элинин жыргалчылыгы үчүн жөнгө салынышын тилейт деп айтылат маалыматта жыйынга россия беларус казакстандын президенттери кыргызстан менен армениянын премьерлери катышты клара сооронкулова ташиевке ыраазычылык дүйнө алдында төрагалык беделин сактап калды клара сооронкулова укмкнын төрагасы камчыбек ташиевге ыраазычылык билдирди бул тууралуу ал өзүнүн фейсбук баракчасына жазган камчыбек ташиевге чоң ыраазычылык күнөөсүз жарандарыбызды бошотуу менен дүйнөлүк коомчулуктун алдында жалпы элибиздин намысын өзүнүн укмкнын жетекчиси катары беделин сактап калды дейт ал сөз казакстанда террорист катары кармалган кыргызстандык музыкант викрам рузахуновдун бошотулушу боюнча болуп жатат ал бүгүн бошотулуп учурда кыргызстанга келе жатканы айтылууда бек бегматов баткенде қанду оқуяда садыр жапаров жоопкерчиликтин баарын өзін алып өлкөнүн тынчтыгын келечегин көрөгөчтүк менен қалған. калган тажикстан қол салғанда салганда ажобуз одкбга қайрылбай акылмандуулук қылған екен десем кээ бир тургундар ооба элин кырдырып туура кылган деп какшыктаптыр эгерде ошол учурда же негизи Орта азия өлкөлөрү ушундай кырдаалга сырттан жардам сураганда эң биринчи окендер келет алар жөн келбейт эгерде баткендеги болгон окуяда жардам суралганда окендер оң колу менен тажикистанга сол колу менен бизге жардам берип ортодо эки элдин ортосунда чоң согуш шықмақ. балким бүгүн да согушуп жатаар элек азыр окендерге тең келчү күчтүү өлкөлөргө каршы туруу максатында айланасындагы алсыз өлкөлөрдү 41 жылкы согуштагыдай эле пайдалангысы келет ал үчүн алсыз өлкөлөрдү өзүнүн карамагына өткөргүсү келип ар кандай ыкмалар менен көз карандык кылууга болгон күчүн жумшашат азыр эле баарыбыз көрүп турабыз казак туугандар айласы кетип турушат окендер казакстандын түндүк жагын өздөрүнө каратуу маселесин көтөрүп жатат окендер айланасындагы өлкөлөрдү жыргатканын тарыхта бир жерден көрдүңөр беле аталарыбыздын башынан өткөн үркүн сссср деп болгон эмгегиңди баккан койдун этин эле эмес жүнүнөн бери шыпырып алып турган деги эле тарыхта он төртүнчү жыйырма биринчи кылымга чейин жалаң бузукулук ырк кетирүү басып алуудан башка аракет болгон эмес айтаарым баткенде болгон окуяда садыр жапаров элине жаман көрүнсө да жоопкерчиликтин баарын өзүнө алып эң жакшы чечим кылып өлкөнүн тынчтыгын келечегин көрөгөчтүк менен сактап калган экен чымкентте сурак учурунда сабалган кыргызстандык мигранттын абалы оор экени кабарланды казакстандын чымкент аймагында кыргыз мигранты бир миң тогуз жүз токсон жетинчи жылы туулган баялы төрөгелдиев кармалып сурак учурунда казакстандын укук коргоо органдары тарабынан сабалган бул тууралуу акыйкатчы институтунан билдиришти төрөгелдиевдин абалы оор экенин медициналык жардам көрсөтүлбөй жатканын айткан жакындары акыйкатчы институтуна жардам сурап кайрылышкан акыйкатчы институту казакстандын адам укуктары боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү эльвира азимовага кат жолдоду анда кармалган кыргызстандыктарга укуктук жардам берүүгө көмөктөшүүнү аларды суракка алууда иликтөө жүргүзүүдө эл аралык адам укугуна байланыштуу ченемдерди сакталышын көзөмөлдөө өтүнүчү жазылган блогер айжан хамит бизге кыргыздар кол сунду ал эми биздикилер алардын жаранын ур токмокко алышты бул тууралуу айжан хамит социалдык баракчасына жазып чыкты кыргыздар казактарга гуманитардык жардам чогултуп бишкекте тыгылып калган казакстандын жарандарын баш калкалоочу жай дайындап берүүгө даярбыз деп интернетте жазып жатышат биздин кыйынчылыкка кыргыздар биринчи болуп жардам берди а биздикилер алардын жаранын кармап кетти кыргызстандын жараны белгилүү жаз музыканты бир аткаруусу миң доллардан кымбат турган викрам мрузахуновду уур токмокко алып эки жүз доллар үчүн митингке катышканын моюнга алдырып жатышат мунун баары орусиянын саясий технологияларына ылайык жасалып жатат тилекке каршы биздин улуттук казахстан каналы биринчи каналга жана россия жыйырма төрткө айланып кетти алар эки мамлекетти уруштурууга аракет кылышууда провокацияга алдырбагыла посттун астына комментарийлерди чыныгы адамдар жазат деп ойлобогула чыныгы адамдардын азыр интернетке кирүү мүмкүнчүлүгү жок деп жазган ал турсуналиева казакстан бийлиги рузахуновду бошотуп эле тим болбой расмий кечирим сурашы керек көп жылдан бери маданият тармагында жигердүү эмгектенип кележаткан белгилүү алып баруучу элмара турсуналиева кыргызстандын музыканты вихрам рузахуновдун казакстанда кармалышын чоо жайы тууралуу туура эмес маалымат тараткандыгына байланыштуу үч тилде кыргыз орус англис тилинде казак бийлигине кайрылды казакстан бийлиги вихрам рузакуновду бошотуп эле тим болбой өлкөнүн баардык мамлекеттик телеканалдарынан расмий кечирим сурашы керек алар кыргыз республикасынын бир жаранын эле жаман атты кылбай бүтүндөй боордош кыргызстан элинин намысын тебеледи деп жазган ал дикий арман аттуу казак крим төбөлү кыргыз модели айкөл аликжанованын жолдошу экени айтылууда буга чейин кыргыздарды мародерчулук кылып жатат деп айыптап андан соң казак полициясы тарабынан кылмыштуу топтун мүчөлөрү менен чогуу кармалган дикий арман аттуу казак кримтөбөлү белгилүү модель жана мурдагы актриса айкөл аликчанованын жолдошу экени айтылууда аликчанова буга чейин таласка турмушка чыгып ажырашып кеткени белгилүү интернет колдонуучулар жазган маалыматка ылайык аликчанова менен дикий арман жакында эле мариям медина аттуу кыздуу болушкан алматыда кыргызстандыктар дагы каза болгону айтылды казакстандагы башаламандыкта каза болгондордун ичинде кыргыз жарандары дагы бар экенин помогать легко кайрымдуулук фондунун башчысы динара алаева социалдык тармактагы баракчасына жазды алматы шаарында каза болгондордун саны жүздөн ашуун киши деген расмий маалымат бар бирок андан эки же үч эсе дагы көп болушу мүмкүн каза болгондордун ичинде кыргыз жарандары дагы бар алар казакстанда иштеген же убактылуу барган жарандар туугандары алардын сөөгүн алып чыга албай жатышат тышкы иштер министрлиги садыр жапаров биздин жарандарга жардам берүү үчүн штаб уюштургула деп жазды ал акыркы маалыматтар боюнча казакстандагы кагылышуудан жалпы жүз алтымыш төрт адам каза болгон интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар